Сыртта күз, демек, кыргыз элинде той мезгили. 1000 жылдык куда болууну ниет кылган үйлөнүү тойдо калың тууралуу айтылбай койбойт эмеспи. Учурда өлкөнүн аймагында калыңдын көлөмү кандай болуп жатат? Бул суроого «Турмуш» басылмасынын кабарчылары жооп издеп көрүштү. Негизинен баары эки тараптын чечимине жараша. Эгерде сиз Баткен облусунан келин алсаңыз, анда калың үчүн 150 000 сомдон 200 000 сомго чейин беришиңиз мүмкүн. Жалал Абад облусунун аймагында келинге берилүүчү калың 150 000 сомдон 200 000 сомго чейин барышы мүмкүн. Нарын жергесинде көпчүлүк учурда 100 000 сомдон 200 000 сомго чейин деп ычышат. Ош облусунун аймагында 200 000 сомдон 300 000 сомго чейин барат. Талас облусундагы тойлорго күбө болгондор 300 000 сомдон 500 000 сомго чейин жетип жатканын айтышты. Ал эми Чүй облусуна барган тарап 50 000 сомдон 100 000 сомго чейин ала барат. Ысык Көл жергесинде болсо 80 000 сомдон 150 000 сомго чейин жетиши ыктымал. Бирок бул айтылган суммаларга эки тараптын сүйлөшүүсүнө жараша башат дагы кошулушу мүмкүн.